2011-жыл декабрь айы, Кожомкул атындагы спорт ордосу, Супер Сулуу 2011 сынагы. Мына ушул сынакта атына заты жарашкан Айсулуу Өмүрәлиева Супер Сулуу 2011 намына татыган. Сынактын жеңүүчүсү баалуу асыл таштар менен жасалган тажы кийип, жанадагы кыштын ызгарында Кытай өлкөсүнүн Хайнань аралына эс алуу үчүн жолдом алган эле. Ал эми 2012-жылдын Супер Сулуусу Гүзеля Келдибаева быйыл Индия өлкөсүнүн Гоа штатына Суперинфо гезитинин башкы редактору Бурул Исмаилова менен бирге сапар тартканы турушат. Сапардын жыйынтыгы тууралуу өлкөбүзгө кайтканда гана маалымат бере алабыз. Ага чейин 2011-жылдын Супер Сулуусу Айсулуу Өмүрәлиева Хайнань аралында болгон кызыктары жөнүндө, ал эми Гүзеля Келдибаева даярдыктары тууралуу айтып бериши. Абдан жакшы эс алып келдим. Дагы эле ушул күндөрдү эстеп кайтуучу Кытайга барып, дагы кайтуучу күндөрдү артка кайтаргым келип турат. Көптөгөн экскурсиялар болду. Вадим Соловьев эң соң болду ошол жакта. Кытайды элестеткенде биринчи эле алгач эле көз алдыңызга эмне тартылат? Ойму болсо остров обезьян деген. Мисалы үчүн көз жака барып, көптөгөн миңден ашык обезьяналарды көрүп келдик, маймылдарды. Албетте коркунуч сезимдер болду, анткени башка өлкө, элдери да башка, бирок элдер абдан жакшы экен, жери да абдан кооз. Бай жеркин деп айтпакмын. Бир жолу мен Кытайдан салонго барып, жалгыз барган маякка чачымды өстүрөйүн дегенмин. Саат 8:00 болуп калганга, мен саясаттан 3 жака чыкпачымын. Таксиге отуруп же кытайча сүйлөй албайм. Таксини эптеп токтотуп, мен мындай карточка берилет жана гостиницаныңчы, анын ушул жакта адреси жазылат. Анын көрсөтсөн түшүндүм деп анан мени алып кеткен. Баратабыз, баратабыз, бөлөк жака гостиницага алып келип, ушул жакта отпа. Ал жакты мен такыр тааныбаган жер болуп, карасам эле башка гостиница, жүрөгүм түшүп, ал айта албайм же бул гостиница эмес депчи, коркомунда. Эмне дейин же, телефон жок жанымда. Карточканы көрсөтүп, это не это деп бирдеке аракет кылып түшүндүрө алдым да, то что бул гостиница эмес экенимчи. Кайта карап анан кийин мындай эсе кетинде ушул жолдон биз гостиницага барчубуз. Алга билбейм Кытай киши болсо да эптеп өзүм жана карточканы түшүнбөй койгонунанбы өзүм жолду көрсөтүп анан эптеп жетип анан кайта түшкөн мындай жөө басып өзүм эптеп жетип алгам. Ошондо катуу жүрөгүм түшүп калган. Негизи Кытай мамлекетин көрөм деп чын дилиңизден ойлонуз беле, уткандан кийин же болбосо кандайдыр бир күнүм санаанучуларыбыз болду эле. Ошо биринчи орун алган кыз болсо Кытайга жолдомо Кытайга жөнөтөт дегенде, а мен уткандан кийин ушу Кытайга барсам экен деп конечно үмүттөнүп атканмын, бирок бир четинен да мындай билбейсиң же барасың барбайсыңбы деп бирок ушул күндөрдү санап күтүп жүргөм. Уже Кытайга барабыз деп визаларды алып консульстволорго барып жүргөндө уже прям жүрөгүмдү алакылдап ишенбей анан ушу Кытайдын Хайнань островуна жеткенде самолеттон түшкөндөн кийин посттордон өткөндөн кийин ушунун баарын көргөндөн кийин эле прям ушунча мындай бөлөкчө бир сезимдер болду дейм да. 2012-жылдын сулуусу Гүзеля дагы учурда экзотикалык өлкөлөргө барууга камданып жатат. Сиздин айта турган кеп кеңешиңиз? Ушул Гүзеля айтпакмын, экзотикалык өлкөгө барып жакшы эс алып келсин деп, элин да көрүп, жерин да көрүп, көптөгөн ачылыштарды өзүнө кабыл алат деп ойлойм. Анан Гүзеляга айтпакмын, акырын болсун деп. Как никак бул башка өлкө болот байбы. Айсулуу супер намына ээ болгон соң турмуш жолуна аттанган. Ошентип 2011-жыл ал үчүн жагымдуу жаңылыктардын, эсеңетке сюрприздердин жылы болду десек жаңылышпастырбыз. Ал эми 2012-жылы Супер Сулуу намы Гүзеля Келдибаевага буйруган. Супер Сулуу 2012 сынагынын жеңүүчүсү Гүзель Келдибаева. Аплодисменты болчулар. Башына тажы кийип, экзотикалык өлкөгө жолдом алып, айтор көптөн күткөн тилектери орундалып жаткан сулуу кубанычы чексиз экендигин айтат.
Саламатсызбы, Гүзеле. Кычырагыңыздын суугунда экзотикалык өлкөгө сапар тарткан турасыз. Деги эле даярдыктарыңыз кандай жүрүп жатат? Саламатсыздарбы? Даярдык жакшы, рахмат. Кубанычтамын, абдан баарын чогутуп койдум, уже баары даяр. Чет өлкөгө барган бул биринчи жолу. Анан абдан кызыктуу болот деп ойлойм. Кечки интернеттерди карап, Go жөнүндө маалыматтарды издеп, ошо абдан кызыктуу нерселер көп экен, абдан экзотикалык өлкө. Ошондуктан мен азыр абдан кандай десем толкунданып жатам да. Айсулунга берген кеңештерге рахмат. Чет өлкөгө барганда баарды колдоном деп ойлойм. Эмне демекчибиз? Сапарыңар байсалдуу болсун.